Коргоо министрлигинин түштүк батыш оперативдүү командачылыгында Ош шаарындагы студенттер жана окуучулар үчүн ачык эшик күнү уюштурулду. Анда куралдуу күчтөрдүн колдонуусундагы курал-жарактар, аскерий техникалар жана байланыш каражаттары көрсөтүлдү. Гаубица аскер техникасы жөнүндө да маалымат берилди. Бул артиллериялык замбирек, тактикалык өзөктүк чабуул куралдарын, танктарды, брондолгон машиналарды, талаа чептерин жана башка коргонуу курулуштарын жок кылууда колдонулат. Адам күчүн жана ого атуучу куралдарды, авадан коргонуу жана ракетадан коргонуу системаларын басууга арналган. Бул техника менен аскерлерди даярдоо планына ылайык, аскер артиллеристтери пландуу күжүрмөн даярдык боюнча машыгууларды өткөрүшөт. Эсепте 8 киши, 7-8 киши болот. Буну буксировать это турган постоянно буксируемый доход постоянно буну ару техника сүрөп жүрүшү керек. Андан тышкары эң негизгилерден болгон нерсеси бул радиус поражения эң чоң. Кыргызстанда болгон орудиялардын эң чоң. Кыргызстанда 2 учебный периодтун бардыгында ар биринде стрельбаларда болот. Теоретически бардыгына окутулат ар бир балага. Белгиле кетсек, акыркы 3 жылда өлкөнүн куралдуу күчтөрүн техникалык жактан камсыздоого өзгөчө көңүл бурулду. Кыргыз армиясы ого атуучу курал-жарактын модернизацияланган үлгүлөрү, тигүүчак авадан кол салган коргонуу каражаттары, унанын түрлөрү жана чопкутталган техника менен камсыз болууда. Водителдер, айдоочуларды жана механиктерди даярдоо учурунда сабактар өткөзүлдү. Жана ошондой эле чет өлкө, Орус, Россия Федерациясы тарабынан барып ошол аскердик техникалардын жана ошондо эле кандай оңдош керек, кандай эксплуатация кылыш керек, ошол жагынан айдоочулар барып сабак билим алып келишүүдө. Атап айтсак, былтыр өлкөнүн авадан кол салуудан коргоо күчтөрүнүн базасына Ми-17 тигүүчү алынды. Ошондой эле модернизацияланган Печора 2 мобилдик зениттик ракеталык комплекс алып келинди. Мындан тышкары чет өлкөлүк коргоонун ишканаларында Ми-8 тигүүчактары капиталдык оңдоодон өтүп, жүк ташуучу санитардык автоунаалар, кичи автобустар сатып алынган. 3 жылдан бери масштабы көбөйдү. Өзүбүз сатып алып атабыз. Мурда эми көбүнчө военно-техническая помощь деп коет, ошол аркылуу алып ушундай камсыз кылчу элек, а бүгүнкү күндө өзүбүз сатып алып атабыз көп нерсени. Коргоо министри Бактыбек Бекболотов жакында авадан коргоонунун жаңы түрлөрүн сатып алууга дагы каражат бөлүнө турганын билдирди. Айтымында жакында эле Россия Федерациясынын аскердик техникалык кызматташтык кызматынын федералдык делегациясы келди. Алар менен келишимге кол коюу пландалууда. Бул иштердин баары аскердик коопсуздукту камсыздоого жумшалмакчы. Балыкчыдагы курал-жарактарды жана аскердик техниканы оңдоонун борбордук базасы дагы 2-3 эсеге кеңейтилет. Мындай жай Ошто да салынар айтылды. На сегодняшний день мы 200 с лишним единиц техники вооружения поставили в боевой строй. Бүгүнкү күндө биз 200-дөн ашык техниканы жана курал-жаракты күжүрмөн катарга койдук. Кызматкерлер өз колдору менен бүт техниканы калыбына келтиришти. Кампаларда авто, бронетанк, мүлкүбүздүн запастык бөлүктөрү бар. Бардык аскер бөлүктөрү дайыма күжүрмөн даярдыкта. Бир убактары биз 2 аккумуляторду сатып ала албай калганбыз. Азыр кампаларга барсаңар, бардык жабдыктар аккумулятор менен турат. Мунун баары өлкө жетекчилигинин колдоосунун, достук мамиледеги мамлекеттер менен аскердик техникалык кызматташуунун аркасында болду. Белгиле кетсек, жыл башында Кыргызстандын армиясы дүйнөнүн эң мыкты 100 армиясынын тизмесине кирген Global Firepower порталы чыгарган рейтингте Кыргызстан аскердик кубаттуулугу боюнча дароо 7 позицияга көтөрүлүп, учурда дүйнөнүн 145 өлкөсүнүн ичинен 100-чү орунга турду. Өлкөнүн армияга жумшалган аскердик чыгымы ондогон миллион долларды түзөт. Рахат Жаныбекова, Бексултан Курманбек уулу, Алатоо 24.